Жок. Жашооңуз турмушка чыккандан кийин өзгөрдүбү? Өзгөрдү. Жолдошуңуз сиздин идеалдуу мырзабы? Мен үчүн идеалдуу. Үйлөнүү тоюңуздар болобу? Болот. Таң эрте туруп короо шыпырасызбы? Жок. Үйлөнүү сунушун кабыл алуудан мурда күмөн санаган учурлар болду беле? Жок десем, калп айтып калам, болгон. Жолдошуңуз чыгармачылыктан алыста десе, кетүүгө даярсызбы? Ооба, даярмын. Жолдошуңуз ашканада тамак жасайбы? Жок. Орус тилинде алып барып жатып уят болгон учурлар болгонбу? Болгон. Спорт менен машыгасызбы? Ооба. Айзада мырзага окшош эркек деген айткандар көп болобу? Болот. Жалкооңуз бат кармайбы? Аябай. Макияжды ар дайым өчүрөсүзбү? Жок. Кечелерди бекер алып барган учурлар болгонбу? Болгон. Кайын журтуңуздун эң жакшы көргөн келинимин деп ойлойсузбу? Албетте, анткени жолдошум эки бир тууган, анан улуу.